Мынтет да, сен мени угрожать еттің дейді. Бычак менен дейді. Анан мен да ошо элестет Кудай чоң сактаган ошону билип туруп ошо күйгүзүп турмун. 5 жылдан 7 жылга чейин соттолосун деген. Анткени мен ал аялдын жазуусу боюнча менин колумда бычак бар болчу. Жана мен бул аялды эгер азыр неме милиция чакыра турган болсоң, мен сени жарып кетем деп айттыр да. Ошо заявлениени мен өз көзүм менен көрдүм. Айттым, а почему силер эмне бир эле тараптуу отосуңар? Эки тарап тең кылышары керек да. Видео регистратор бар. Болгон запись ошол жакта бар. Мына мен үнүмдү көтөргөн жокмун, нецензурный лексика колдонгон жокмун, мен угрожать эткен жокмун. Мына саат убактысы менен көрүнүп турат. Дегенде эле анан келип эле моундай эле болуп кетти деп кой. Анан 7000 сомдук видео регистратор болгондо мен силер азыр маңдайымды туруп айтып болчумун. Кетет эле камалып. Кететмекмин. 7 жылдан 5 жылдан 7 жылга. Москвада эң процент аз парк бул Белес паркы. Болгону 1%. Белес паркка кошулуп, самозанятый болуп иштесеңиз болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Хисарт жана башка документтер. Азыркы учурда Белес парк электронный путевой листтерди берип жатат. Бардыгы официалдуу. Коркпостон алсаңыздар болот, юристтер менен чогуу иштешип жатат. Андыктан барыңыздар Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Эң ишеничтүү жана проценти болгону 1%. Салам алейкум достор, кандайсыздар? Бүгүн Москвада миллиондогон просмотрларды алып жүргөн Кайрат Шабданбеков, Кайрат таксист мырза менен азыр маекталалы. Салам алейкум досум, кандайсыз? Жакшысыңбы? Так, улица Шутникова, 18, правильно? Нет. Омская 4. Шутникова, 18 у меня. Нет. Перепутали машину? Нет. Ну вы же 3, 5, 7. 5, 5, 7. Серьезно? Да. Я перепутала машину? Вы не шутите, да? Нет, я не шучу. Шутникова, 18, да? Нет. Омская 4. Подождите, остановитесь. Сейчас это раз. Серьезно, я перепутала машину? Ну, 5, 5, 7. Нет, у меня 3, 5, 7. 3, 5, 7. У меня 5, 5, 7. Вы не врете? Вот это не вы? Нет, меня вообще Анатолий зовут. Блядь. Так, Блядь, а где моя? Подожди, ну вы не врете? А почему у меня... Вы врете, у меня показывается, что мы едем. Шутникова. Шутникова деген иштер атат. Ассаламу алейкум. Сапардың көрермандары. Мангеч. Достор, азыр Кайрат менен жолугуп калдык. Ошодон пайдаланып, мен азыр Кайраттан бир-эки суроо жооп кылып интервью алган дедим. Бул таксисттер үчүн да бир аз пайдалуу маалыматтар болсун. Ушул именно ушул видео регистратор боюнча ушул Кайраттын баштан өткөн нерсени мен силерге айтып бергим деп атат. Ушул азыр Кайраттын окуясын уксаңыздар, сиздер сөзсүз мен да коюшум керек деп каласыздар. Себеп дегенде өтө чоң бир трагедиядан видео регистратор Кайратты сактап калган да. Анда азыр Кайрат подробно бизге айтып берсе сонун болот эле. Короче, 2024 жаңы жыл болчу, кыш убактары. Анан кыш убактарында мындай дворго келгенде машиналар сугробтон качып, мындай бири-бирине алыс токтоп калат го. Ошондой күндөрдүн биринде мен да дворго келдим, дворго келсем вообще орун жок да. Анан барыбыз эле күндө эле мындай машина менен турса, мындай коюп койчубуз. Анан номерди тыштап койчубуз. Анан мен да номер тыштап коюп эле кетирчүмүн. Эртең менен чалышчу, чалып эле мен чыгып алып койчумун. Анан ошондой күндөрдүн биринде телефон чалып туруп, анан мондай да, убери машину деп сөгүндү. Мындай, здравствуйте, анан деген жок. Сөгүндү. Анан мен чыктым. 4 мүнөт экен. Звоноктон 4 мүнөт өттү. Мен чыкканда эле машинени барып оталдырыпсың. Келди дагы ызылдап кирди. Ызылдап кирип эле анан мен унчукпай отурам. Анан бир маалда аял келди мага. Мага келип туруп эле ызылдап сөгүнүп да жакшы. Ошол жерде когда машина оталдырганда видеорегистратор күйгөн да. Ошол жерден мен отурдум дагы унчуккан жокмун. Ти келип, аял келип сөгүп атат. Анан мен машинени жылдырдым артка. Машинени жылдырып туруп, анан машинеден түшүп, мен үйгө кетип барсам,
мен арқаман эрчит деп қой. Анан мен сага видео жөнөттүм го. Видеону күйгүздүм. Дагы анан мынтип артты карап, не болду, эмне мен аркаман эрчип атасың десем, мен сени азыр милицияга салып берем дейт. Анан Просто так ичине салган эмессиң. эчтеке, видеодо баары көрүнүп турат. Анан келип туруп эле мынтейт да, сен мени угрожать эттиң дейт. Бычак менен дейт. Анан мен да ошо элестет, Кудай чоң сактаган ошону билип туруп ошо күйгүзтүрмүн. Сен мени бычак менен коркуттуң да, ошол жакта видеодо сөздөр бар. Мен сени азыр милиция чакырам деди. Анан мен айттым, менден ары турчу, держи социальный дистанцию, хотя бы мындай на вытянутые руки десем, унда элестетсең, монда аял келип, монтип жаныңа туруп алып атат. Анан мен видеодон көрсөөр болот, жылар дедим, ал жылбай койду. Мен машинеге бардым дагы, эшик жаап, машина оталдырып, ичине отуруп алдым. Кыштын күн, видеодо да көрсөң болот, шорт ичен жүрөм менчи. Анткени чыгып туруп оталдырып жылдырып эле кайра жатайын дегем да. Анан ал полиция чалды, чакырды, анан Росгвардиецтер келди. Анан келип туруп эле. Мынжа кутубайлы да, элге тоскоп кой. Анан Росгвардиецтер келди. Анан келип туруп, ошол убакта как раз неме башталган. Билесиңби? Рейдпи? Мага келип, анан мен участкага айдап бардык, участкага айдап барсак, анан зайлен жазды тиги аял. Тиги аял зайлен жазып туруп, анан бир маалда эле мага ар жака решеткага киргизип койду менчи. Анан мен келип айттым, а почему силер эмне бир эле тарапты отосуңар? Эки тарапты тең керек да. Анан мен айттым, менде машинеде видеорегистратор бар. Болгон запись ошол жакта бар. Мен ошону силерге алып келип бере алам. Дедим, на телефондо видеону деп көрсөттүм. Десем бир маалда эле чакырды чоңуранчы, товарищ, ал келди, видеону көрдү. Түшүндү да, что картина наоборот экен. Мен ал аялга сөгүнбөгөнүмдү, анан машинеңдегини алып келчи деди. Анан мен бир сотрудник менен чыктым, машинеге бардым. Машинеден видео регистраторго запистерин баарын телефонго жүктөдүм. Алып келдим, көрсөттүм. Мына мен үнүмдү көтөргөн жокмун, нецензурный лексика колдонгон жокмун, мен угрожать эткен жокмун. Мына саат убактысы менен көрүнүп турат. Дегенде эле анан келип эле моундай эле болуп кетти деп кой. Анан бир маалда тиги аялды экөөбүз орус алмашып калды. Элестет, тиги аялды заложен обвинению деп алып кирип кетти кайра тиякачы. Мен чыгарды. 5 жылдан 7 жылга чейин соттолосуң деген. Анткени мен ал аялдын жазуусу боюнча менин колумда бычак бар болчу. Жана мен бул аялды эгер азма неме милиция чакыра турган болсоң, мен сени жарып кетем деп айтып да. Ошо зайленин өз көзүм менен көрдүм. Анын колунда бычак бар болчу дегенди. Анан элестетсең, ушу видео регистратор болбогондо, видео регистратор 7000 ушундай алгам. 7000 сомдук видео регистратор болгондо, мен сени азыр маңдайымды туруп айтып болчумун. Кетет эле камалып. Кететмекмин. 7 жылдан 5 жылдан 7 жылга. Ошон үчүн такси кылып жүргөн, не только такси, ошол машина минип жүргөндөргө бир мотивация берип койчу, видео регистратор койгула деп. Мен ар дайым айтып келем. Ооба, мисалы байкелер, инилер барыңар эле жолдо жүрөбүз, таксиде кылып жүрөбүз. Ушу болгону 7000 сом бир, 7000 сом бир нормальный үй бүлө менен барып чайхананы ичип коесуң туурабы? Же болсо бир нормальный шым асты үстү алсаң, ошо 7000 сом болот. Ошол 7000 сом мисалы силердин өмүрүңөрдү сактап калат. Мисалы көптөгөн окуялар мен угуп жүрөм, кээде мага чалып түшөт, мондай болуп калды деп. Ошондуктан байкелер силерге ушу айтарым, ушу өзүңөрдөн 7000 сом аябай, өзүңөрдүн өмүрүңөрдү, өзүңөрдүн жашооңорду, балдарыңарды, ата-энеңерди ойлоп, ушу 7000 сомго бир видео регистратор алып койгула. Бул көп жерден жардам берет. Туурабыз? Конечно. Мен бул Кайраттын да мага айткан видеолорун койгой, өзүм сүйлөп ушундай болуп туруп биздин мекендешибиз деп ютубка дагы жүктөгөнмүн. Эми бүгүн өзүм менен жолуктум, анан ушундай өзүң подробно айтып берчи, ошол мекендештерибизге бир аз болсо дагы пайдабыз тийсин. Чтобы сенин окуяңдан кийин башка инсандар дагы видео регистратор койсун. Видео регистратор болсо өтө жакшы, кидет этем деген клиенттерди дагы карап туруп, ой, видео эртеге ютубка чыгып кетпейин деп коркуп туруп, ошол видео регистраторунан алданбайт да көп болуп кетишет сөзүбүз. Ошолтондор барып алыңыздар, ушул нерсени айткыбыз келди силерге. Сөз түдө видео регистратор алгыла. Рахмат болсун. Ассаламу алейкум.